Ажарына эски күндү жаңылап, аял сени канча жүрөк сагынат. Апа дешип, кызым дешип, жарым деп, аял заты сага дүйнө багынат. Ысык Көл облусунун Жети Өгүз районунун тургундары, сүйүктүү эжекелерим Сүйүн, Бактыгүл, Шаткүл, Рыскүлдү бүгүнкү эл аралык энелер күнү менен куттуктаймын. Эне деген болгон эле үч тамгадан турган сөз өзүнө канчалаган кереметти камтып турат. Эне бул дүйнөдөгү эң кымбат, эң ыйык асыл зат. Жүрөгүнүн түбүнө 9 ай баласын көтөрүп жүрүп, бул дүйнөгө алып келген энелерибиз аман болушсун деп Алтынбек мырза куттуктайт. Аял дебе, аялдын бел түйшүгү, балдарым деп тынбай чапкан күн түнү. Түндүк болсо биздин жашоо илинген, аял анын тиреп турган түркүгү. Аял жазсың, аял күзсүң, аял жайсың, аял гүлсүң. Аял дебе, аял эне, дүйнөдө теңдешсиз асыл жансың. Аял дебе, аялдын бил кадырын, аял тартат азабыңдын жарымын, ырыскысы балдарына таратып, ызатына жеткиречи аялды. Аял жазсың, аял күзсүң, аял жайсың, аял гүлсүң. Аял дебе.